ассалому алейкум арбаңыздар урматтуу тез кабар каналынын көрүүчүлөрү ба оштон салам айтабыз оштогу жапалак айылында сатыла турган эки жер бар екен сиздерге азыр барып тартып көрсөтөбүз дареги мындай ак тилек айлампасынан жапалак тарапка жүрүп келип курманжан датка мектебинен өтүп туруп эле мына ушул светофордон оң тарапқа бурулуп ушыл жаққа барасыздар туугандар 5 сотухтан эки жер қатар сатылат барып көрөбүз азыр Біз жақындап келе жатабыз жолун дағы бир жолы жақшылап түшүндүрүп қойын. азыркы жол менен эле түп түз келе бересиздер мектептен жапалақтың центринен өтөсүздөр туугандар түз келсеңиздер бирлешкенден келген жол менен туташкан жерде качыбек деген аялдама бар жазуу бар андан өтіп солго буруласыздар дагы бир аз жогору жүрсөңүздөр кайра оңго бурулган жерде тетігі жерде арка бар чоң арка курманжан датка энебиздин сүрөтү түшүрүлгөн андан дагы 600 метр өтүп ушул жерге чейин келесиздер солго жаңы асфальтка буруласыздар бул жаңы жол Мейрхан айылына алып барат ушул айылда сатыла турган жер бар экен азыр барып көрсөтөбүз бирок буга сиздер Ошараван жолу тараптан теэке айылынан дагы келсеңиздер болот ал жактан келе турган болсоңуздар оңго бурулуп киресиздер мынакей туугандар алыстабай турасыздарбы биз бі? заматта эле жетип келип калдык Мейрхан айылына кирип келдик туугандар Жапалақты мээрхан айылы мына айыл Айылдың борбордук көчөсү мына ушул түп түз кіріп келесиздер аркадан өтесіздер. Жолдың оң жағында мектеп бар Мектептің площадкасынан өткөндөн кейін туугандар бир чекке фундамент тұр андан кейін сатыла турган екі чектин бирөөсү мына ушул жерде жайгашыптыр ал дағы бір өсі 50 метр барып мына солға бұрылған көчөнүн кире беришинде жайгашыптыр азыр аны дагы экинчисин дагы ушул 5 сотық жер сатууга коюлуп атат ээси менен чогуу жүрөбүз биз азыр менин жанымда суроолорума жооп берсин кыска кыска кылып сиздерге түшүнүктүү кылып көрсөтүп берели ассалом алейкум амансызбы ака иштериңиз жакшыбы кудайга шүгүр секин ушул жерди сатып атасыз э сатыкка коюгулау айланасын тосуп баштаган экенсиз э өзү айланасын тосуп баштап жакшына эме кылып койгонбуз ушу соседдер талаш палаш болбосун деп келип татырып койгонбуз жакшынаай чек арасы анық болсын деп анык кылып койгонбуз да н жайлап сыз каалагандай сала берт үйдүн нары бер бери жагынан екен де. да мына фундаментти дагы жакшына кылып подушкасы менен қойып тұр. сразу эле пескоблокту алып келип үстүнө тизип куюп уруп көтөрө бересиздер туугандар mm -hmm. а мынабул жерге мына дарбазанын ордун таштапсыз э дарбазанын ордун таштап койгом дарбаза ушул жерге коюлса демек мына үйлөрдүн катарында үйдү ушул жерге күнгөй бет кылып бері каратып э жакшына кылып курса зор болот го менимче ооба анан те төрүнө короо сарай майда чүйдө куруп болады да болот экен кызыл китеби барбы кызыл китептер баардыгы жайында бардығы жайында жайында баардыгы жайында туугандар ушул жерди колдон чыгарбаңыздар мына үйдің арқасында да бір 2 метр аралық бар экен ушул жерде мына дуалдың бүткөн жерінен есептерін еткен ошодон түп түз те наркы үйдүн бурчуна чейин барат экен туугандар ошол бурчтан бул нарқы наркы пескоблоктун бурчуна барат екен. ошо пескоблокко түшүнүктүү ушул бош жер тилкеси сатылат ушундайдан дагы бирөө бар аны да барып көрсөтөбүз азыр бул көчө ушул мээрхан айылындагы борбордук көчөсү асфальт келіп тээ тиги мектептин дарбазасына чейин келип келіп ток -ток андан бери жагы жағы шағал экен туугандар электр жарығы бар жарықтандыруларды қойып тұр электр линиясы тартылып келініптер. таза суу кандай бул жерде аке таза суу мынгы ушу каналы

Buna, o, 100 метр ылдыйга келген А, ылдыйгабы асфальт бүткөн жергеби о бүткөн жерге келген ушул жерге чейин кеген да андан топ топтоп тартып келіш керек екен. эа тартып келиш керек э жаң жаңы көчө да түшүнүктүү жерди канча дейсиз жерди баасын канча дейсиз жердин баасын доллар деп атам он доллар деп атасыз э ушуну наркысынчы онусун деле он сегиз миң доллар экөнү бир койдум экөөнү тең э экөөнү бир а? жакшы екен анда кана жүрүңүзчү жерді дағы барып көрөлү ал үшін үчүн азыркы биринчи көрсөткөн жерден 50 метр өтүп эле солго бурулган көчөгө кирет экенбиз мына жер бе? мына ушул бурчтагы мына олам ограждение тосулган ошондоооба наркысыбы наркысы бурулганда экинчи чек болуп калат Егін тала полядан өтіп шаг арык менен ылдый түшөт экен мына сугат су, таза суу туугандар Бұл жака бурулабыз мына сатыла тұрған экинчи жерге дағы жақындап келе жатабыз муну дагы көрсөтүп коелу мунун аянты канча мунун аянты беш сотих беш сотых мунун дагы айланасын да мына жерде бетон стойкалар турат ту стойклары менен навес уна сонункыл эки жерден неме кылганбыз дарбазага Бұл жағына малкана салса болот нар жағына үй салса болады қысқасы. не қылса да боло Не қылса да деле окшошо берет эми адам өзү мындай келип жердин hmm. узун туурасын өлчөп стойкаларды қарап, күн каяктан чыгып каяктан батады ошолорду бүт барын қарап тұрып, анан пландаштырат да ооба да кимисине қайсы жер жакса ала берет ала берсин ооба тандоого экен туугандар тандоо тандоо наркы тарабынан бар Екі жағынан тең Екі жағынан тең Бұл жерге дагы дарбаза койгонго орын бар екен анан жағына да қойып қойып тұр мынау жерде дагы төрт көчө бар екен туғандар, көріп турасыздар бул көчө келіп мына оңго солго түз бурулат экен мына Бұл жанагы эле чоң көчөгө параллель жайгашкан көчө бұл бул көчөгө ылдыйдан да кирет э ылдый жақтан да кирет ылдый жақтан да кирет Бұл көчөнүн ең башындагы оң жақтағы чек болып калат екен дарбазаны ушул жака коесуздар мына үйлөрдөй кылып бүтүрөсүздөр кудай буюрса баары жакшы болот сарай парайларды о наркы төргө жердин турасы менен бир кылып наркы кошунанын сарай турат ошондой кылып ошого улап туруп курсаңыздар болот экен да фундамент жакшы куюлуптур сразу эле дубалды көтөрсөк болот экен доллар бул доллар бул бул екінші көчө экен туугандар жер қатар сатылат беш сотыхтан айланасын тосқанға фундаментин да куюп коюптур экинчисинде мынамндай навеске даяр көріп көрүп бетон стойкалары менен бар екен. Мұны эми улап құрып бүтүрүп асаңыздар болады. мен бул чыгарылышты жыйынтыктаймын демек жақын жерде бір 100-200 метрде жерде таза су бар екен суға су жогору жақтан келет екен, электр линиясы бар мына бул ФАП фаб фаб фабп бул фаб жанында фабтын жанында мечит барбы биякта мечитибиз жаныбызда мына оң тарапта буакта оң тарапта оң тарапта 500 метр жарде мын чоң бар а чоң бар жаңы жакшы биякта yeah, бар ма. маршруттук каттам кандай маршруттук каттам 153 жүз азыр эми 128 келіп илгерки бир 120 жыйырмаи элүү үчтүн конечный болуп калат экен oh. да шарттары менен жер жактыбы туугандар қолдан шығарбаңыздар егер жақса экранда ээсинин телефон номерлары жазылып тұрады тез арада чалып ээси менен сүйлөшүңүздөр аман туруңуздар